Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 9-сентябрь 2024-жыл. Мен сиздерге Западныйда жайгашкан мына ушундай 77-сериядагы төрт кабаттуу домдун төртүнчү кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Эң жакшы жери, сериясы 77-серия, туугандар. Мына мен турган жер Западный микрорайону. Сатылуучу квартирабыз ушул төрт кабаттуу домдо жайгашкан. Адреси болсо Кулатов 25, сериясы 77. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Западныйдагы жанагы Нирвана деген ресторанды билесиздер, а? Ошонун артына эле мына жактагы жол менен машинаңыздар менен мындай 100 метр кирип келсеңиздер, ушул домдун алдына келип каласыздар. Мына домдун алды деле кеңири экен. Ориентирди сиздер мына жактагы садик алсаңыздар болот, частный садик бар экен. Сатылуучу квартирабыз төрт кабаттуу домдун экинчи подъездинде, төртүнчү кабатында жайгашкан. Мына, туугандар, могул жакта бронь эшиги, анан жыгач эшиги дагы бар экен. Эки эшикти ачып кирип келе бересиздер. Сериясы 77, төртүнчү кабат, үч бөлмөлүү квартира. Анан жалпы аянты канча дей турган болсоңуздар, общий эсептегенде 59 квадрат метр чыгат экен. Условияларына келе турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, документтери так. Анан төртүнчү кабат, крышалары жабылган, эч кандай суу өтпөйт деп ээси түшүндүрүп берди. Мына ушундай, туугандар. Мына квартирага кирип, бул жака түз жүрсөңүздөр, бул биринчи бөлмөсү, караңыздар, зал болуп калат. Анан ээлери бул квартирада 10 жылдан ашык жашаптыр, баардыгы жакшы, сонун дейт. Эми шартка байланыштуу көчүп атат экен, ошол себептен сатыкка коюп атат экен, туугандар. Отоплениянын батарейкалары бар, мына бирден экиден орнотулган, керек болсо кондиционер дагы бар экен. Жакшы жери, тех паспорту бар. Анан квартирада эмнени көрүп атасыздар, туугандар? Буюм тайымдар баардыгы калат, эч нерсени алып кетпейт экен, баардыгы сиздерге калтырылат. Мына айнек терезелер, эшиктер пластик. Ачып, бул жака жүрсөңүздөр, кухнясы. Мына детский комнатадан кухняга дагы прямой кирип чыгып турсаңыздар болот же ал жакты жаап койсоңуздар болот. Эми комнатага баягы тамактын жыты чыкпасын дей турган болсоңуздар, бул жакта кухняга мына ушул зал аркылуу кирип чыгып тура бересиздер. Мына ушундай, караңыздар, газ бар, вытяжка орнотулган, айнек терезелери пластик. Балкондо отоплениянын батарейкалары жок экен, ошол себептен мына кошумча ушундай жанагындай электрический плита деп коебу, ошондой дагы коюп коюптур. Булар бүт баардыгы сиздерге калтырылат. Кирпич домду билесиздер, жакшы жылыйт, сонун, дубалдары дагы өтө жоон жоон болот деп азыр ээси мага түшүндүрүп берди. Эч кандай кышында проблема болбойт экен, отоплениялар жакшы иштеп, квартиранын ичи жылуу болот деп информация берди. Ошол информацияны сиздерге айтып атам. Мына, туугандар, күнгөй тарапта жайгашкан квартира. Караңыздар, күн эртең менен чыгат, где-то бир саат 4кө чейин, кудай буюрса, ушул квартирага күн тийип, жарык, жылуу болуп турат. Так, дагы кандай маалымат берсем, туугандар? Сериясы 77 экен, квадрат метри 59 экен. Так, мына квартирага кирип эле оңдо карасаңыз, могул жакта кладовкалар, өйдө тарапта полочкалар бар, ушуларды дагы карап коюңуздар, информациялар керек. Кийин керектүү бир буюм тайымыңыздарды коюп турасыздар. А бул жагы болсо баарыңыздар эле билген спальный. Караңыздар, бүт баардыгы жакшы. Жакшы жери, мына отоплениянын батарейкалары экиден ар бир бөлмөгө орнотулган экен. Анан мына бул жактан деле күн тийип турат, караңыздар, бир тараптуу деле эмес экен. Мындай айтканда, туугандар, эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардык буюм тайымдар сиздерге калтырылат. Локация өтө сонун: мектеп, бала бакча, мечит, магазин, эмне керек болсо баардыгы жакын эле, пешком эле кийин, кудай буюрса, барып келе бересиздер. Так, бул ошондо экинчи бөлмөсү. Чыгып эле оңго болсоңуздар, бул жакта санузел экен, раковина, күзгү, аристон, шторка, могул жакта стиралка, баардыгы бар. Эмнеге айтып атам, туугандар? Баардыгы калтырылат. Мына отопление батарейкалары ушул жакта дагы орнотулган экен. Кийин ваннада жылуу, сонун жууна бересиздер. Чыгып эле мына жакты карасаңыз, бул жагы мына ажатканасы, кладовка даяр, шкафчик бар. Өйдө тарабында полочкалар деле бар экен, караңыздар, сонун, потолоктору натяжной. А бул жака кирсеңиздер, мен жанагы айткан детский болуп калат. Анан кийин детский кылып аласыздар. Анан бул детский комната аркылуу мына прямой жанагы кухняга дагы кирип чыгып турсаңыздар болот, эшиги бар. Же ал жакты тосуп койсоңуздар болот. Анан кышындасы жакшы жылытат деди. Мына отопление батарейкалары бар экен, бүт баардыгы жакшы. Эми кирпич домду билесиздер, туугандар, өтө сонун деп баардыгы эле макташат. Андыктан колдон чыгарбай алып коюңуздар. Так, мына болду окшойт менимче, колдон келишинче маалымат бердим. Баардыгы жакшы, баардыгы сонун экен. Эми сатылуучу ушул үч бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Квадрат метр 59, баасы болсо 55 000 долларга бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, келсе, сүйлөшсө дагы кеми бар дейт. Айткан баасын эч ким сатпайт, билесиздер, чалып сүйлөшөсүздөр, соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Сиздер болсо бул квартираны колдон чыгарбаңыздар.